Gündün manilüyü canlıktarımının tanıştırıp bugün programması stüdyoda men Timur Vladislav salamatsızdır ba. Algaç çıkarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışvalınızdır. Ayıl hükümetlerin akimder, alimi akimderdi prezident dayınday turgan mıyzam güçüne girdi. Noyabrda güyüçü maydın bağları azırkıga salıştırmalı 8 somdan 10 somga çeyin götürlüt. Бишкек жылуулук электр борборунун кампасында ушул күнгө карата 247 000 тонна көмүр даярдалды. Президент Садыр Жапаров 28 ноябрга белгиленген шайлоо таза өтүп, административдик ресурс колдонулбай турганын айтты. Бул тууралуу ал 21 октябрда Бишкектеги Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармонияда өткөн мамлекеттик кызматкерлердин республикалык кеңешмесинде билдирди. Президент жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, аким, мугалим, дарыгерлер шайлоодо кайсы бир саясий күчтөргө иштесе жазасыз калбай турганын кошумчалады. Республикалык кеңешмеге жогорку кеңештин депутаттары, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Ташиев, башкы прокурор Курманкул Зулушев, президенттин облустагы өкүлдөрү, акимдер катышууда. Бардык болуп өткөн шайлоолордун шайтан оюндары баарыбызга сабак болушу керек. Мындан ары шайлоонун таза өтүшү баарыбыздан көз каранды. Бул багытта бардык жооптуу кызматкерлер өз милдеттерин так аткарып, мыйзам бузууларга жол бербешиңерди талап кылам. Менин алдымда алдыда боло турган шайлоонун таза өтүшүн камсыздоо милдети турат. Мындан ары бардык шайлоолор таза өтөт. Болгон күчүбүздү жумшайбыз. Административдик ресурс таптакыр колдонулбайт. Ага жол бербешибиз керек. Мындан ары мурдакылардын катасын кайра-кайра кайталай бербей, келечек муунга үлгү болуучу шайлоо процессин өткөрүп беришибиз керек. Ошондой эле президент Жапаров жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндө мыйзамга кол койду. Мыйзамга ылайык райондун акимин, шаар мэрлерин президент дайындайт. Акимди дайындоодо жана бошотууда президенттин облустагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн кеңеши менен министрлер кабинетинин төрагасынын сунушун негиз болот. Акимдерге мамлекеттик органдардын аймактык түзүмдөрүнүн жетекчилерин кызматка дайындоо укугу берилди. Андан тышкары айыл аймагынын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жана райондук маанидеги шаарлардын жетекчилерин кызматка дайындайт жана бошотот. Аким, анын орун басарлары жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын жетектеген кызмат ордуларына региондук жана муниципалдык резервдерде тургандардын ичинен гана дайындалат. Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун аткаруу органдарынын жетекчилеринин ыйгарым укуктарынын мөөнөтү 4 жылдан 5 жылга узартылды. Бишкек жылуулук электр борборунун кампасында ушул күнгө карата 247 000 тонна көмүр даярдалды. Бул тууралуу энергетика жана өнөр жай министринин орун басары Тилек Айталиев билдирди. Акыркы күндөрү көмүр ташып келүүдө кечигүү бар, бирок такыр токтоп калды деген туура эмес. Кыргыз тараптан дагы, Казакстандан дагы ташып келүү уланып жатат. Ушул тапта күнүнө 5000 тоннадан көмүр ташылып келүүдө. Азыркы көлөм Бишкек жылуулук электр борборунун кеминде 1-2 ай үзгүлтүксүз иштетип турууга жетет. Муктаждыкка жараша дагы ташылып келип турат, деди Айталиев. Башкалаанын жылуулук электр борборунун көмүрдү жылдык керектөөсү 1 миллион 650 000 тоннаны түзөт. Министрдин орун басары келтирген көлөм мунун 15%. Талапка ылайык керектелүүчү көмүрдүн 1 миллион тоннасы жергиликтүү кара кечинин көмүрү болушу керек. Калганы Казакстандан импортталат. Жылуулук электр борбору быйыл мындан сырткары Газпром Кыргызстандан 68 миллион куб метр газ алуу үчүн келишим түзгөн. 19 октябрда Жогорку Кеңештин депутаты Наталья Никитенко Facebook'тагы баракчасына билдирүү таратып, министрлер кабинетинин Бишкек жылуулук электр борборуна көмүр алып келүүнө Казакстандык компанияга берүү тууралуу тескемени чыгарган. Президенттин расмий сайтына 20 октябрда бул маалыматты тастыктаган түшүндүрмө чыгып, абага чыккан зыяндуу заттардын көлөмүн төмөндөтүү максатында ушундай чечим кабыл алынгандыгы баяндалган. Бишкек шаардык мэриясынын алдына Бишкек токтомолору жана унаа туруктары муниципалдык ишканасынын 20га жакын кызматкери митингке чыгып, мекеменин башчысы Талантбек Жамгырчиевдин кызматтан кетүүсүн талап кылышты.
Алар жетекчи планды көтөрүп салганын, эки айдан бери маяна ала албай жатышканын, кызматкерлерди кетирип, өзүнүн тааныштарын киргизип жатканын, эс алуу күндөрү дагы иштешип, бирок түшкөн акчаны өзү алып жаткандыгын билдиришти. Акцияга чыккандарды Бишкек шаарынын биринчи вице-мэри Максатбек Сазыкулов кабыл алып, даттанууларын укту. Ал маселени териштирип, чара көрүүгө убада берди. Талантбек Жамгырчиев Бишкек токтомолору жана унаа туруктары ишканасынын жетекчилигине жакында эле дайындалган. Ал буга чейин Бишкек шаардык кеңешинде депутат болгон. 11 июлда өткөн шайлоодо Ишеним партиясынын тизмесинде 10-чу катарда жарышка катышкан. Шайлоо жыйынтыгында аталган партия 8 гана мандат алган. Кыргызстан биринчи жолу өз акчасына сооттолгон 40 техника сатып алды. Президент Садыр Жапаров Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин чек ара кызматына күжүрмөн техниканы тапшыруу азымына катышты. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматынан кабарлашты. Сооттолгон аскердик техника чек ара кызматынын өздүк курамын чыңдоо жана өлкөнүн мамлекеттик чек арасын бекемдөө үчүн мамлекет башчынын тапшырмасы боюнча сатылып алынган. Маалымат кызмат өлкөнүн эгемендүүлүк тарыхында биринчи жолу жергиликтүү аймакка ылайыкталган жаңы аскердик техника ушунча санда толугу менен бюджеттик каражатка сатылып алынгандыгын билдирди. Кыргызстандын нефти трейдерлер ассоциациясы күйүүчү майлоочу май рыногундагы олку-солку абалга байланыштуу бензин менен дизелдин баасы кымбатташы мүмкүн деген жоромолун бөлүштү. Ассоциациянын президенти Канат Эшатов билдиргендей, сентябрдын башында кыргызстандык компаниялар Орусиядагы заводдордон бензиндин тоннасын 700 доллардан алып турушса, азыр 800-820 доллардан сатып алууда. Дизелдик отундун чыккан баасы мурдагайда 600 доллардан болсо, октябрда 700-720 долларга чыкты. Бул Кыргызстанда келерки айдагы бааларга таасир этет. Компаниялар азыр Орусияда келишим түзсө, коду ушул өскөн баалар менен түзүлүүдө. Алар алган күйүүчү майлар ошо менен 2 аптадан кийин, башкача айтканда ноябрдын баштарында келет. Натыйжада бензин менен дизелдин баалары азыркыга салыштырмалуу 8 сом 90 тыйындан баштап 9-10 сомго чейин көтөрүлөт. Ноябрдын баштарында аз-аздан кошулушу мүмкүн, бирок айдын аягында баа ушул көлөмдө өсөт, деди ал. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.